Так, туугандар, ким бизди көрүп аткан болсо, Жалал Абад шаарында кар жайып койду. Көрүп атасыңарбы карды? 1,5 метр кар жайып койду эрте күндөн, октябрда эле деп тамашаны баштап калсам. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, достор! Азыркы серияда биз мен гипсоблок тартканы кетип атам. Туугандар, видеону акыркыга чейин көрүп, сонун видео кылып берейин. Бул эски дос ушундай гипсоблок чыгарат. Жаңы атайын э? Ооба, бул жаңы чыкты. Азыр эми бир 15 мүнөттөй болду куюлганына. Бул канча турат, бул ушундай раствор? 10 мүнөттө катыйт. 10 мүнөттө катыйт э? Мына азыр. Качествосы жооп беребиз, баардыгы сонун чыгат. Мына угулдарын көрсөңүз болот экен э. Бул азыр бул калыптардын баардыгын диагнозун көрүп, негизиге жооп беребиз. Размери бирдей. Ооба, размери 60, 20, 30. Баарын майлап сонун чыгарабыз. Бул азыр мына процессорду түшүндүрүп бериң да, кандай даярданат азыр бизде? Аппарат. Өзүнүн чисто фен аппараты дегендей. Азыр көрсөтүп берем. Ушундай раствор даярданабы азыр? Мындай кашага окшойт экен э? Ооба. Эми баштын мына пена экен. Ушундан кошобуз. Так. Анан основной өзү бул гипске кармайт. Составында гипс болгондугу үчүн жылуу кармайт да. Кышында жылуу кармап, жазында салкын болот. Эми бүгүнкү чыккандарын көрсөтөйүн. Ооба, кеттик, көрөбүз. Бул жаңы, э? Ооба, бул жаңы, бүгүн куйгандар. Башында 30 килограмм болот, 28 килограммданчы. Азыр мына состоянияда дең, бул турушунда. Кургандан кийин 15 килограммдан 17ге чейин барат. 17 килограмм дең бир вес. Размери кандай болот? Ошонун размерин азыр так кылып түшүндүрүп бериң бул элге. 60, 20, 30. Ширинасы 20. Так. Высотасы 30. Кол менен көрсөтүп бериң да, ушундай кылып. Узунасы 60. 60. 60 экен. Өздөрү дагы качественно чыгат. Же, сапаты мен өткөнкү видеодо да тартканымда көрсөттүм. Азыр да көрсөтүп беребиз э. Реклама бизге өтө сонун жардам берди. Азыр ичинде реклама азайып калганга, клиенттер азайып калгангачы. Жок, рахмат. Мен комментарияларын окудум, аябай сонун комментарий калтырыптыр элдер. Мага чалгандар ам болду, өзү мага прямой чалып, гипсоблокту көргөн элек деп. Так, но азыр канча готовый бар сизде? Азыр готовый 3000ге жакын бар. 3000ге жакын бар, а, уже даяр. Келсеңиз, сразу жүктөп берген даярбыз. 3000ге даяр. Бир үйгө, мындай чакан үйгө канча кетип калат? Мындай эсепти билген адамга. 1300 кетип калат. 1300 кыш, а? Чоң мындай. 150 000 болот да, мындай айтканда. 150 000 менен бир үй бүтөт. 150 000 сом кетет. Ооба. Ва, машалла. Ошондо баасы канча болуп атат? Бир штугу. 130 сом өзү негизи. 130 сом, а? 128 же 125тен түшүп беребиз. Ал Даниярды баягы подписчиктериге скидка кылып болот да эми. Даниярдан деп келгендерге өзү скидка кылып беришет иншалла. Көрсөңөр болот. 1000. Канча дедиңиз? 100? Жок, 1300 кетет экен, а бир үйгө 1300 штук. Жакшы, сонун. Кумшуба кылбайт. Буга кумшуба кереги жок. Расход жок андайчы. Буну азыр Урат, шпаклевка тарткандан кийин болду. Бунун үстүнөн шпаклевканы берип. Андан кийин дагы үстүнө обой кылабы же травертин тартабы сыртына, баары боло берет да. Сонун. Так, жүрүң, баягы кургагандан көрсөтөбүз, готовыйду көрсөтүп беребиз азыр элге. Мына турган 3000 штук азыр наличиеде бар. Бир күндө канча куюп атасыңар азыр? Күнүнө канча чыгып атат? 250, 300 штук бар. 300 штук бар. Баягы заранее келип, баягы заказды 300 штук алып үйгө, эми усталар баягы койгуча, силер дагы заказыңар көп болсо, жеткирип бересиңер в любом случае адамга. Жеткирип беребиз. Иншалла. Өзүң көргөндөй, мына жеңил эле турат. 15 килограмм, уже готовый булар. Баасынан жерге таштап берем. Мына сапатты көрүңүздөр, баягы сынып, эчтеке, трещина кетпейт. Рахмат, сонун. Мына 1300 штук бир үйгө. Ооба, мындай андай 1000 штук жеткизсе болот, кичирээк үй кылса. Кичинекей үй болсо. Ооба, ушундай үйүңүз бүтүп калат экен, туугандар. Ушундай сонун пеноблоктар да. Эми номер телефонун калтырып коем да. Эми сизге эми рахмат ушундай. Спутникте машина базар, жаңы машина базар. Ооба, мен видеонун башына, туугандар, видеонун акырына калтырсамбы или башына, или акырына. Мен азыр тартып келдим баягы жолун, полный адрес тартып койдум. Мына мечитте, туугандар, өткөнкү айткандай, мечиттин эле артында жайгашкан. Бул балдар доставка кылышат, доставка Ошко чейин жеткирип берип атасыңар азыр, кудай кааласа. Машинасы бар, өздөрү доставка керек болсо, акчасын сүйлөшүп, доставкасын да сүйлөшүп, регион, мына өзүбүздүн Жалал Абад область боюнча любой жерге доставка бар, туугандар. Бемалал чалып, «Даниярдан чалдым» десеңер, жакшынакай скидка аласыңар, иншалла. Рахмат сизге де, тынч болгула, балдарга иштериңерге ийгилик. Бизде ушундай сонун пеноблокторду тартып, силерге жакшы маалыматка бизге лайк коюп, каналыбызга катталып коюңуздар, туугандар.